Биринчиден, ушундай жебеген самсага пул төлөйбүз деген маселе, бул бир. Экинчиден, Руслан мырза, мен гаишник эмесмин, мага кыйкырбаңыз, түшүндүңүзбү? Руслан мырза. Бир аз могу жерге келгенде мамлекеттик кызматкердин этикасын кармаңыз. Маалыматты так билбегенден кийин оозго келген нерсени сүйлөбөңүз бул жерде отуруп. Мындайча Болбойт да, айтайынчы. Мыйзам иштеш керек да. Кай жерде иштейт ал мыйзам? Могу жердеги отурган ишкербиз деп отурган же үй бүлөмдө ишкерлер бар дегендер эмне үчүн калчылдап отурушат, билесизби? Текшерүүдөн. Аялдар жөнүндө маселени айтып атасыздар, гендерлик тең укуктуулук деп. Биз, кыргыздар, тарыхтан, эчен кылымдардан бери аялдарды жогору коюп келгенбиз, эч качан эркектерге теңеген эмеспиз. Ошондуктан бизде айтылат: «Бейиштин төрү эненин таманында» деп, атанын таманында деп кошкон жок эч ким. Ушул аялдарды эркектерге теңейбиз деген идеологияны чыгарып аткан азаматтарды бир аз карашыбыз керек. Аял заты бул эне, дайым эркектерден жогору туруш керек, бир тепкич жогору туруш керек. Эмнеге теңейбиз деп эле кыйналып атабыз биз? Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Мен жакшы болгом. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40ка операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле. Сураныч.